так ассаламу алейкум ютубтагы көрүүчүлөр кыргызстандыктар биздин мекендештер бүгүн сиздер мына ушул көчөдөгү арык тагыраагы бетон менен куюлган лотокту көрүп турасыңар мен ушул лотоктун чыгымдарын эсептегенге бир аракет кылайын деп атам да азырынча үйдүн кожоюну менен сүйлөшө элекмин бирок ушул латокту куйган усталар менен сүйлешем дағы қанша шағал, қанша сәмент кеткен ічіндем не бар, не жоқ ұзындығы турасы латоптың кеңдегі кедетті 50 см бар Примерно. ұндай, ұндай осы да? ұзындығы Үн, так, 1, 2, 3, 4, 5 7, 8, 8, 9, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 18, 20 метр шамалы ұзындағы. Әләме лотоктун туырасы 50 сантиметр, примерно мен дағы тақта айтам. А тереңдегі дағы где-то 53, 53 жарым, 55 сантиметр кетейм, болшы мүмкін. так мына ушундай дал ушул сиздер көрүп турган латокко латокту куйганга канча чыгым кеткен эсептейбиз анда бул жагына бирок түшүнбөдүм баягыындайларды коюп калтырып кетет эле да өзү темирден решетка кылыпчы же аны буагына кылат окшойт мына ушундай дал ушул темир көпүрөдөн баштап бул жагы ушол грантка чейин суу чыккан грантка чейин лоток куюлган он сегиз жыйырма метрге чейин примерно узундугу туурасы элүү тереңдиги дагы элүү беш сантиметр примерно эсептейбиз канча шаал кеткен канча цемент кеткен дагы эмне кеткен узун туурасы канча тереңдиги канча кандай оплавка колдонгон корейскийби же жыгачпы анан уста акысы канча болгон полный эсептеп көрсөтүп берем так анда биз атайын ушул бетондолуп куюлган үйдүн ушул көчө тарабындагы ушул арыкка куюлган лотоктун чыгымдарын эсептөөнү баштайбыз негизи бул лотоктун узундугу жыйырма метрди түзөт ал эми ушул латоктун ички тарабынын су ағучы бөлігінің ә, ені тағырағы турасы 50 сантиметр, тағырағы жар метр. Ә, латоқтың тереңдегі болса 60 сантиметр екен. 60 сантиметр тереңдегі ені латоқтың ішіндегі ені 50 см. Алемен жалпы латоқтың ұзуыны 20 метрге барады. Анда месе ә, материалдық шығымдарды айта тұрған болсақ, бір ә, камаз шағал, бұл 3,5 мың сом. Семент, ә, 1,5 тонна семент, бұл 6 сомдан 1 кг. 9.750 сом. Уста ақысы болса, 450 сом кен әрбір метріне, ошынды 20 метрдікі 9.000 сом болады кен. Құрлыш материаларына жалпы 13.250 сом кеткен, Әлеме ұста ақысына 9.000 болып, жалпы бардық шығымды ғошқынды 22.250 сом мұнаушыл латоктың ұста ақысымының материалына кететкен маалымат катары айта кетейин негизи бул арык бир аз чоңураак болгондуктан ә, буга шагал семент дагы көбүрөөк кеткен экен устанын айтымына караганда эгерде ә, мындан ичкерээк ә, кичинерээк арыктар болсо же болбосо жаңы ә, жаңы конуштардагы арыктарда негизи ә, размер мындан да кичине эле болот экен бул жерде ошол көпүрөсүнүн эни элүү сантиметр болгондуктан лотокту дагы ошол көпүрөгө туштап жасалыптыр да мына ушундай ә, мен бүгүн мына ушул ә, сиздер көрген лотоктун чыгымдарын эсептеп бергенге аракет кылдым кудай буюрса мындан ары дагы ар кандай курулуштардын ә, ә, чыгымдарын эсептеп чыгып бергенге аракет кылабыз Сіздерден дагы арғандай кандай сунуш пикирлерди күтөбүз комментарийге жазып қалтырсаңыздар болот албетте колдон келишинче сиздер айткан курулуштар ә, боюнча дагы ә, видео жасап бергенге аракет кылабыз